Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллах, ассалату вассаламу ала расулиллах, амма ба'д. Мен Көтөрмө айыл өкмөтүнүн имамы Билалов Хикматулла. Мынакей, биринчиден, баардык мактоолор Аллах субханала ва таалага болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламы жана рахматы болсун. Биринчиден айта турган нерсе, Кадамжай эли ушундай кайгыга батып турганда, кыйынчылык болгон убакытта ушул жогоркулардан, чоңдорубуздан келип, ыраазычылык айтып, көңүл айтып кеткениге өтө бир ыраазыбыз. Эми мындай, бул Чолпон Алиевнанын келгендиги, Кызыл Булак элине өтө бир кайгысыны чогуу бөлүшкөндүгү өтө бир кубандырат. Албетте, бул дагы болсо ушул бийликтегилерибиздин, чоңдорубуздун кайдыгер карабагандыгы болуп эсептелинет. Экинчиден айта турган нерсе, бул, албетте, мынакей, Ак Эшен ата медресесинде, өзүңүздөр көрүп турасыздар, бир медресе баштаганбыз. Ушул медресеге Чолпон Алиевна «Мен өзүмдүн жанымдан ушундай жардам кылам, Алла үчүн жардам кылам» деп, мынакей, көрүп турасыздар, ушундай андулинни алып берди, усталардын маянасын берди. Биз ушундай эжелерибизден өтө ыраазыбыз. Аял болгондугуна карабастан, бир жакшы, ислам диниге дагы, элибизге дагы, жерибизге дагы өтө бир жакшы кызматтарды кылып атат. Келечекте ушундай ыйманы бекем депутаттарыбыз, чоңдорубуз, бийликтеги адамдарыбыз көбөйө берсин. Ушул медресебизге кызмат кылган, жардам берген эжебизди Аллах субханала таала бул дүйнөдө даражасын кандай көтөргөн болсо, акыретте дагы ошондой көтөргөн болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Болду. Дамла тынчпы? Ала тартпайсың. Колдон. Бети. Allah.